Саламатсыңар балдар. Бүгүн силер менен кайрадан химия предметин андан ары окуп үйрөнүүнү улантабыз. Келгиле анда бүгүнкү силерге өтүлө турган сабактын темасын көңүл коюп жазып алалык. Анда калем сабаңарды алып, дептериңерди ачып, сабактын темасын жазып алууга даярдансаңар. Сабактын темасы кычкылдануу, калыбына келүү реакциясын электрондук баланс методу менен теңдөө. Кычкылдануу калыбына келүү реакциясын электрондук баланс методу менен теңдөө. Бул сабактын жүрүшүндө силер кычкыл, шелочтуу жана нейтралдуу чөйрөдө өтүүчү кычкылдануу калыбына келүү реакцияларына тажрыйбадан байкоо жүргүзөсүңөр. Ошондой эле кычкылдануу калыбына келүү реакцияларынын теңдемелерин электрондук баланс методу менен теңдөөгө үйрөнөсүңөр. Келгиле, азыр силер менен кайсы учурда эртменин чөйрөсү шелочтуу чөйрөгө болот, кайсы учурда кычкыл чөйрөгө, ал эми кайсы учурда нейтралдуу чөйрөгө ээ болот деген билимибизди артка кайрылып кичине эске салып алалы. Көңүл бурсаңар, эгерде pH'тын мааниси 0-дон 7-ге чейин барабар болсо, анда мындай эртменин чөйрөсү кычкыл чөйрөгө ээ болот. Эгерде pH'тын мааниси 7-ден 14-кө чейин барабар болсо, анда мындай эртменин чөйрөсү шелочтуу чөйрө болуп саналат. Ал эми pH'тын мааниси 7-ге барабар болсо, нейтралдуу чөйрөгө ээ болот деп өткөнбүз. Эмне үчүн? Анткени pH'тын мааниси 7-ге чейин барабар болгон учурда H+ суутек иондорунун концентрациясы OH- гидроксид иондорунун концентрациясына караганда көп болот. Ошондуктан эртменин чөйрөсү кычкыл болот дагы. Ар кандай индикатордун түсүн кызыл түскө өзгөртөрүн өткөнбүз. Ал эми суутек иондордун концентрациясы гидроксид иондордун концентрациясына барабар болсо нейтралдуу чөйрөгө ээ болот. Ал эми тескерисинче суутек иондордун концентрациясы гидроксид иондордун концентрациясынан аз болсо же тескерисинче OH- гидроксид иондордун концентрациясы көп болсо эртменин чөйрөсү шелочтуу болорун өткөнбүз. Келгиле, мисалдарды эске салып көрөлү. Кычкыл чөйрөгө силер лимонду элестетсеңер болот. Ал эми даамсыз чөйрөгө же нейтралдуу чөйрөгө сууну элестетели. Ал эми шелочтуу чөйрөгө болсо сууданы элестеткиле. Сууданын өзүн же сууда эртмелерин колдонгондо жегич келет. Колду жеп жиберерин билсеңер керек. Ал эми бүгүнкү сабакта силер менен кычкылдануу калыбына келүү реакцияларынын мисалдарын караган учурда кычкыл чөйрө катарында H2SO4 күкүрт кислотасын колдонобуз. Эсиңерде болсун, калем сабаңарды алып жазып алсаңар да болот. Бүгүнкү сабактын жүрүшүндө кычкылдануу калыбына келүү реакциясынын мисалдарын карап жаткан учурда силер кычкыл чөйрөнү түзүү үчүн H2SO4 күкүрт кислотасын пайдаланганын көрөсүңөр. Ал эми шелочтуу чөйрөгө калий OH калийдин гидроксидинин эртмесин колдонобуз. Жазып алдыңарбы? Ал эми нейтралдуу чөйрөгө болсо H2O суунун мисалын карайбыз. Кана балдар, азыр силер менен кычкыл, шелочтуу, нейтралдуу чөйрөдө колдонулуучу заттардын мисалдары менен таанышып алдык. Аларды силерге өзүңөргө жазып алсаңар да болот. Азыр болсо кычкылдануу калыбына келүү реакциясы үчүн кандай заттар алынат? Бул заттардын ар бирине токтолуп өтөлү. Мына ушул аталып өткөн 3 чөйрөгө калийдин перманганаты менен натрийдин сульфитинин эритмесин алып, кычкылдануу калыбына келүү реакциясынын мисалдарын карап көрөбүз. Келгиле анда азыр силер менен калийдин перманганаты жана натрийдин сульфитинин формуласына токтолуп, андагы элементтердин кычкылдануу даражасын таап билип алалы. Кайсы учурда кычкылдандыргыч, кайсы учурда калыбына келтириш болду экен? Бул заттардын ар бирине токтолуп өтөбүз. Мисалы, биринчи калийдин перманганатынан баштайлы. Көңүл бургула. Калийдин перманганатынын формуласы калий марганец О4. А бирок ага туура келүүчү кислота H марганец О4. Эгерде кислотадан кычкылдануу даражасын таап алсак, анда анын тузунукун биле алабыз. Мисалы, H марганец О4. Кычкылтектин кычкылдануу даражасы -2 белгилүү. -2 ни 4 көбөйтсөк -8 болот.
ал эми молекуланын жалпы заряды 0 боло турган болсо, минус 8-ти, анда плюс зарядтын санында 8 болуш керек. Анда табалык. Суутектин ычкылануу даражасы туруктуу, плюс 1. Суутектин 1 атому турат, анда плюс 8 болуш үчүн дагы 7 жетпейт. Албетте анда марганецтин кычкылдануу даражасы плюс 7 деп жазып алабыз. Бул эсиңерде калдыбы? Кислотасыныкын плюс 7 деп таптык, анда калий перманганаты тузунда деле плюс 7 болот. А марганец дагы кандай кычкылдануу даражасына ээ болот? Азыр силер менен кычкылдануу даражасынын шкаласына көңүл бөлүп, аларды эске салып, же жазып алалык, же эсибизге сактап алалык. Мисалы, марганец SO4. Марганецтин эквиваленттүү сульфаты. Бул учурда кычкылдануу даражасы плюс 2. Силер менен бүгүнкү сабактын жүрүшүндө бул туз менен да таанышабыз. Кийинки мисалды карагыла. Марганец O2. Марганецтин 4 валенттүү оксиди. Кычкылдануу даражасы плюс 4. Силер менен кычкылдануу даражасынын темасында буларды тапканды үйрөнгөнбүз. Кийинки мисалды карагыла. Калий 2. Марганец O4. Калийдин манганаты. Марганецтин кычкылдануу даражасын көрүп турасыңар. Плюс 6. Ошондой эле кийинки тузу. Калий марганец O4 же калийдин перманганаты. Мына бүгүнкү сабактын жүрүшүндө мына ушул туз менен таанышып, тажрыйбада ушул туз менен болгон мисалдарды карап өтөбүз. Көңүл бургула, кычкылдануу даражасы плюс 7 экен. Келгиле анда жыйынтык чыгаралы. Марганецтин кычкылдануу даражасы перманганатта плюс 7ге барабар. Анда бул эң жогорку кычкылдануу даражасына ээ экендигин көрүп турабыз. Бул кычкылдандыргыч гана боло алат. Эгерде бирикмедеги элементтин кычкылдануу даражасын билсек, анда ал заттын касиетин да биле алабыз. Демек, эң жогорку кычкылдануу даражасына ээ болсо, ал кычкылдандыргыч гана болот. Демек, калийдин перманганаты бүгүнкү тажрыйбада силер кычкылдандыргыч экендигин билишиңер керек экен. Келгиле анда натрийдин сульфитинин мисалын таанышалы. Силер менен азыр натрийдин сульфити менен болгон заттыга тажрыйбада байкоо жүргүзгөн жатабыз. Ошондуктан анын кычкылдануу даражаларын таап алалы. Натрийдин сульфитине туура келүүчү кислота H2SO3 экен. Кычкылдануу даражасын тапсак, азыркы эрежедегидей эле колдонобуз. Кычкыл тектиги минус 2, 3кө көбөйтсөк минус 6, анда оң зарядтын саны плюс 6га барабар болуш керек. Табалык, суутектиги плюс 1 болсо, 2 атом индексти көрүп турасыңар. Аны 2ге көбөйтсөк, анда плюс 2 жетишпейт экен, плюс 4. Анда күкүрттүн кычкылдануу даражасы плюс 4 экен. Келгиле, дагы кандай кычкылдануу даражасына ээ болот күкүрт бирикмелеринде? Кычкылдануу даражасынын шкаласына коюп таап көрөлү. Силер менен өткөн сабакта караганбыз, күкүрт 6-чы топто жайгашат. 6дан 8ти алсак минус 2 болот. Мисалы, суутек менен бирикмесинде H2S. Же болбосо кычкылдануу даражасы, мисалы S жөнөкөй заттарда 0го барабар болот. Ошондой эле бүгүнкү сабактын жүрүшүндө таанышабыз бул заттар менен. Натрий 2SO3. Натрийдин сульфити кычкылдануу даражасы плюс 4 экен. Андан кийинки бирикмесин карайлы. Натрий 2SO4. Натрийдин сульфаты кычкылдануу даражасы плюс 6 экен. Бүгүнкү сабактын жүрүшүндө натрий 2SO3 сульфитин мисалында карайбыз. Анда күкүрт бул бирикмесинде аралык кычкылдануу даражасына ээ болот экен. Плюс 4. Анткени анын төмөнкү кычкылдануу даражасы минус 2, жогорку кычкылдануу даражасы плюс 6. Төмөнкү кычкылдануу даражасында ал калыбына келтиргич гана болот. Жогорку кычкылдануу даражасында плюс 6да ал кычкылдандыргыч гана болмок. Ал эми анын ортосундагы аралыгындагы кычкылдануу даражаларында ал эки маанилүүлүктөн көрсөтө алат. Калыбына келтиргич да боло алат, кычкылдандыргыч да боло алат. Азыр силер менен жогоруда калийдин перманганаты менен натрийдин сульфитинин бирикмелерин жазып, кычкылдануу даражасын таптык. Жыйынтык чыгара турган болсок, калийдин перманганаты кычкылдандыргыч гана болуп саналат, ал эми натрийдин сульфити болсо, бул мисалда калыбына келтиргичтин кызматын аткарат экен. Келгиле анда азыр силер менен бул тажрыйбага көңүл буралы. Көңүл бурсаңар, тажрыйба үчүн калий марганец O4 калийдин перманганатынын суудагы эритмесин берилген. Биринчи идиште калий OH,
калий гидроксидинин эритмеси куюлган, демек эритменин чөйрөсү шилочтуу болуп, экинчи идиште нейтралдуу эритмеси берилди, суудагы эритмеси гана берилди. Үчүнчү идиште H2SO4 күкүрт кислотасы тамчылатылган, тагыраак айтсак, кычкыл чөйрөгө ээ болгон эритмеси берилди. Көңүл бөлүп эсиңерге сактап же жазып алгыла. Биринчи идиште шилочтуу эритмеси, экинчи идиште нейтралдуу, үчүнчү идиште кычкыл чөйрөгө ээ болгон калий перманганатынын же марганцовканын суудагы эритмесин көрүп турасыңар. Азыр ушул эритмелерге натрийдин сульфитин тамчылатып көрөлү. Бул учурда эритменин түсү кандай түскө өзгөрөт? Силер байкаганыңарды жазып эсиңерге сактап отурсаңар. Анда тажрыйбага көңүл буралык. Биринчи эритмеге натрийдин сульфитин тамчылатсак жашыл түскө өттү. Түсүн жазып алгыла. Кийинки эритмеге натрийдин сульфитин тамчылатканда биринчи күрөң түскө өтөт. Акырындык менен күрөң чөкмө пайда болот. Ал эми үчүнчү кычкыл чөйрөдөгүсүнө натрийдин сульфитин тамчылатсак түссүздөнөт. Эсиңерге сактап алгыла, кычкыл чөйрөсүндө түссүздөндү. Анда жыйынтык чыгаралы. Демек калий перманганатынын кычкыл, шилочтуу, нейтралдуу чөйрөдө натрий сульфити менен аракеттенүүсүндө биз сүрөттөн көрүп тургандай үч түстүн пайда болгондугун көрдүк. Азыр болсо булардын ар биринин түсүн дагы бир жолу жазып алалык. Биринчи идиште марганцовканын эритмесине калийдин гидроксидин эритмеси тамчылатылган шилочтуу чөйрөнү, андан кийин натрий сульфатын куйганда жашыл эритме алынды. Шилочтуу чөйрөдө жашыл эритме алынды. Кийинки идишке нейтралдуу чөйрөдөгү эритмесине сульфитти тамчылатканда күрөң түскө өттү, акырындык менен күрөң чөкмө алынат. Андан кийинки эритмеси H2SO4 кычкыл чөйрөсүндө анда түссүз эритме алыныптыр. Буларды жазып алууга жетиштиңерби? Келгиле анда азыркы реакцияга чейинки баштапкы заттардын формулалары менен таанышып билип алдык. Анда реакциянын теңдемесин түзөлүк. Натрийдин сульфити менен калийдин перманганатынын кычкыл чөйрөдө аракеттенүүсү. Азыр силер тажрыйбада кычкыл чөйрөдө кандай түскө өзгөргөндүгүн эстегиле. Албетте эритменин өңү түссүздөндү. Анда реакциянын теңдемесин жазалык. Реакцияга чейин биринчи баштапкы заттар натрийдин сульфити алынган, калий перманганаты алынган жана кычкыл чөйрөнү түзүү үчүн H2SO4 күкүрт кислотасы куюлган. Анда реакциянын натыйжасында эмне алынат? Натрий-2SO4, марганец-SO4, калий-2SO4 жана H2O суу алынган. Ар бирине токтолуп өтөлү. Күкүрттүн кычкылдануу даражасы +4, калийдин перманганатында кычкылдануу даражасы +7, ал эми H2SO4 болсо кычкыл чөйрөнү түзүү үчүн колдонулду. Анда силер кийинки реакциядан кийинки мисалдарды карагыла. Натрий 2SO4 кычкылдануу даражасы +6 экен, ал эми марганец-SO4 болсо марганецтики +2 экен. Анда байкагылачы, реакцияга чейин күкүрттүн кычкылдануу даражасы 4-төн +6 өттү, марганецтики +7-ден 2 өттү. Демек кычкылдануу калыбына келүү реакциясы жүрдү. Анда бул реакцияны электрондук баланс методу менен кантип теңдейбиз? Кайрылып көрөлүк. Биринчи, реакцияга чейинки жана реакциядан кийинки күкүрттүн атомдорун жазып, кычкылдануу даражасын +4, +6 деп белгилеп жазып алабыз. Силер жыйынтык чыгарып жатсаңар керек, демек +4-төн +6 өткөндө ал электронун жоготту. Биринчи 4 электрон жетпей аткан, азыр 6 электрон жетпей калды. Демек ал -2 электрон же 2 электронун берди деп айтабыз. Ошондуктан -2 электрон деп жаздык. Марганецти карайлы. Реакцияга чейин +7, реакциядан кийин +2. Анда кычкылдануу даражасы жогорулады же төмөндөдүбү? Албетте төмөндөп жатат. Биринчи 7 электрон жетпей аткан, а реакциядан кийин 2 электрон жетпей калыптыр. Демек ал 5 электронду кошуп алды. Ошондуктан +5 электрон деп жазабыз. Бул түшүнүктүүбү? Демек күкүрт берген электрондун саны 2, марганец кошуп алган электрондун саны 5 экен. Анда бул сандарды 2 жана 5 деген санды азыр силер көрүп тургандай
калыбына келтиргич менен кычкылдандыргычтын химиялык формулаларынын астына коэффициент катарында колдонобуз. Аны үчүн силер менен төмөндөгү эрежени эске салып коелу. Кычкылдануу калыбына келүү реакциялары массанын сакталуу законуна гана эмес, электрондук зарядтардын сакталуу законуна да баш ийет. Же болбосо электрондук зарядтын сакталуу законуна ылайык, ошол реакцияда калыбына келтиргич берген электрондун саны кычкылдандыргыч кошуп алган электрондун санына барабар. Бул сүйлөм түшүнүктүү болдубу? Калыбына келтиргич берген электрондун саны кычкылдандыргыч кошуп алган электрондун санына барабар. Анда азыркы теңдемеге көңүл бурсаңар, 2, 5 экөөнүгү экөө тең бөлүнө турган сан бул 10. Анда 10'ду 2'ге бөлсөк 5 болот дагы, 10'ду 5'ке бөлсөк 2 болот экен. Демек 5 деген сан күкүрттүн же калыбына келтиргичтин астындагы коэффициент боло алат. Ал эми 2 деген сан кычкылдандыргычтын же калий перманганатынын астындагы коэффициент боло алат. Анткени биз жогорудагы эреже боюнча массанын сакталуу закону боюнча электрондук зарядтардын дагы сакталуу закону жөнүндө айттык. Келгиле анда 5 деген сан бул күкүрттүн берген электрондордун саны экен. Ал электрондун берип күкүрт бул жерде калыбына келтиргич болду, ал эми өзү болсо кычкылданды. Ошондуктан кычкылдануу процесси жүрдү деп айтабыз. Анда 5'ти калыбына келтиргичтин же натрийдин сульфитинин формуласынын астына 5 деген коэффициентти коебуз. Ал эми 2 деген санды болсо бул калыбына келүү процесси жүрүп жатат, тескерисинче бул кычкылдандыргычтын химиялык формуласынын астына койдук. Мына азыр 5, 2 деген коэффициенттерди таап алдык. Анда реакциядан кийинки натрийдин сульфитинин астында коюлган 5'ти натрийдин сульфатынын астына да коебуз. Ал эми марганцовканын астына коюлган 2 деген коэффициентти мына марганецтин сульфатынын астына койдук. Биз негизги сандарды таап алдык. Анда азыр теңдейле күкүрттүн атомун карагыла. Реакцияга чейин натрийдин сульфитинде 5, андан кийин 1, 6 эле атом экен, а реакциядан карасаңар баардыгы 8. Ошондуктан 8 болуш үчүн H2SO4 астында 3 деген коэффициентти коебуз. Ал эми суунун формуласынын астында 3 деген коэффициентти койсок баардыгы тең болот. Келгиле баарын карап көрөлү. Натрий атому реакцияга чейин да кийин да 10, калий атому реакцияга чейин да кийин да 2, марганецтики 2, күкүрт 8 атом, суутек 6 атом. Эң аягында кычкылтектики менен теңдейбиз. Кычкылтектики реакцияга чейин дагы 35, реакциядан кийин дагы 35 экен. Анда жыйынтык чыгаралы. Бул мисалда кычкылдандыргыч калийдин перманганаты өзү калыбына келүү процесси жүрдү. Ал эми кычкылдануу учурунда кычкылдануу даражасы +7'ден +2'ге өттү. Демек 5 электронду кошуп алыптыр. Ал эми натрийдин сульфити болсо калыбына келтиргич. Ал өзү кычкылданды. Ал +4'ден +6'га өтүш үчүн 2 электронун берип кычкылдануу даражасын өзгөрттү деп жыйынтык чыгарабыз. Келгиле анда суроого көңүл бурсаңар. Суроону окуюн. Марганец O4 аниону схемада марганец +2'ге өттү. Бул айланууда марганец атомунда эмне өзгөрүү болбойт деген суроо берилген. Мен азыр жоопторду сунуштайын. Биринчи, 5 электронду алды, калыбына келүү процесси жүрдү, кычкылдануу даражасы жогорулады жана кычкылдануу даражасы төмөндөдү деген жооптор турат. Силер азыркы эле теңдемени эстегиле, азыркы эле тажрыйбанын жыйынтыгында реакциянын теңдемесин түзүп жатканда калийдин перманганатынын кислота калдыгы марганец O4 экендигин билдик жана марганецтин кычкылдануу даражасы +7 экендигин билдик. Анда силер жыйынтык чыгарып көргүлөчү. Келгиле мен туура жоопту сунуштайын, өзүңөр текшерип көргүлө. Албетте туура жооп үчүнчүсү кычкылдануу даражасы жогорулады деген туура эмес жооп болуп саналат. Ал эми калгандардын баардыгы туура жооп болуп саналат. Үчүнчүдөн башкасы. Бул түшүнүктүү болдубу? Анда кийинки бул мисалды далилдеп коелу. Мына +7'ден +2'ге өттү. Бул учурда ал 5 электронду кошуп алды. Ошондуктан калыбына келүү процесси жүрдү, кычкылдануу даражасы төмөндөдү деп айта алабыз. +7'ден 2'ге өтүп жатат. Кийинки суроого көңүл буралы. Марганец O4 заряды минус, марганец +6'га өттү.
Ал эми экинчи мисалда марганец О4 минустан марганец плюс 4 көттү. Схеманы жазып алдыңарбы? Анда бул айланууда марганец канча электронду кошуп алат? Көңүл бургула. Биринчи шелочту чөйрөдө, анан нейтралды чөйрөдө кычкылдандыруу жазы кандай өзгөрөт? Мен берейин силерге. Шелочту чөйрөдө марганец плюс 7ден плюс 6га өтөт. Ал эми нейтралды чөйрөдө плюс 7ден плюс 4 көтөт. Анда силер ойлонуп көргүлөчү, канча электронду ал кошуп алыш керек? Биринчи жоопту көңүл бургула. 1 электрон жана 3 электрон, экинчи жооп 2 электрон, 3 электрон, 3-чү жооп 4 электрон, 3 электрон, акыркысы 6 электрон, 3 электрон. Мен силерди оңой эле таптыго деп ишенем. Туура жоопту сунуштай берейин. Албетте туура жооп биринчиси. Анткени бул жерде плюс 7ден плюс 6га өттү. Ал бир гана электронду алды. Ал эми экинчи плюс 7ден плюс 4 көттү. 3 гана электронду алды. Анда келгиле реакциянын теңдемесин мен силерге сунуштап коеюн. Гана балдар, силер менен бүгүнкү сабакта кислотанын кычкыл чөйрөсүндө болгон перманганаттын натрийдин сульфити менен реакциясынын теңдемесин жазып теңдеп бердим. Ал эми бул эки мисалды өз алдыңарча иштеп электрондук баланс методу менен теңдесеңер болот. Анда сабагыбызды жыйынтыктайлы. Бүгүнкү сабактын жүрүшүндө силер эмнелерди үйрөндүңөр? Көңүл бургула. Азыркы мисалдардагы нейтралдуу кычкылдануу даражаларынын өзгөрүшүн мен мисалдар сунуштап койдум. Буларды силер өз алдыңарча иштейт деп ишенем. Анда сабакты жыйынтыктайлык. Бүгүнкү сабакта силер менен кычкыл, шелочту, нейтралдуу чөйрөдөгү кычкылдануу калыбына келүү реакциясынын мисалын карап өттүк. Кычкыл чөйрөдө кычкылдануу даражасы марганецтике плюс 7ден плюс 2ге өттү. Ал 5 электронду кошуп алды. Шелочту чөйрөдө плюс 7ден плюс 6га өттү. Ал 1 электронду гана кошуп алды. Ал эми нейтралдуу чөйрөдө плюс 7ден плюс 4 көтөт экен. Демек ал 3 электронду кошуп алат экен. Мына ушул мисалдарды билүү менен силер бул 3 тажрыйбанын жыйынтыгын өз алдыңарча жаза аласыңар деп ойлойм. Кандай айырмачылыктар бар экендигин жана эмне үчүн түстөр ар кандай түскө өзгөргөндүгүн жыйынтык чыгарсыңар. Анан эмесе балдар, силерге бөлүнгөн убакыт ушуну менен аягына жетти. Кийинки сабакта жолугушканга чейин саламатта болгула.